Бунун баасыны айтайлы эми. Баасын ошо 30го айтабыз. 30. Улактарына жооппу? Үйөрүнө? Жооп бар, бар жогуна жооп да. Жакшы экен. Ар кандай жыйынга салып көрүп алса боло берет, э? Ооба, ар кандай жыйынга салып көрсө болот. Мына эртеге, мисалы, анау Казыбек, Жаныбек казынын улагы болуп атат го Өзгөндө. Ооба. Ошол жерге да салып көрсө болобу, эгер мындай сүйлөшүп калсаң ага чейин? Болот. Кардар менен. Ассалому алейкум, достор, улуттук спорт каналынын катталуучулары, жалпы эле жылкы сүйүүчүлөр, көк бөрү көрөрмандары! Сузак району, Көк Булак деген айылга келип турабыз. Мына ачы кызыл сеңирдин үстү. Бул жерде мына ушундай кара ат балбан сатууга чыгат экен. Камболоттун кара аты кептенген алп кыргыз аттын чоңу десе да болсо керек, аябай бойлуу экен. Мен улактардан анча мынча байкап жүрдүк эле, ушул бүгүн сатууга чыгат деп чакырып калды. Анда эмесе аттын баскан турганын байкап турсаңыздар, мен ат ээсин токтотуп, маалыматыны толуктап алып бергени аракет кыламын. Чаптырып да көрөбүз. Анда эмесе, иним Нурдин, ассалому алейкум дагы бир жолу. Атыңы бир башынан тааныштырайлы. Бул атасы кандай ат, бул качан, каердин аты? Атасы Сарат болчу, өзүбүздүн айылдан, ошонун балдары. Бул азыр кулунан баштап таза өзүбүздө чоңойгон, карабайын. Нак эле кыргыз жылкысы экен да? Ооба. Нак эле кыргыз жылкысы. Жакшы экен. Үйүрү, улагы, баары жагы жакшы, өтө жакшы. Кимдер чаап жүргөнүн дагы айтып койсоң болот. Муну ушу кышысынан баштап ошо Кубан акам үйрөттү. Кума палбан, ак тоок. Ооба, ошол үйрөтүп, ошол чаап жүрдү. Мен өзүм деле улакка чаппайм, ошо интерес кылып, баягы көрүп, барып Кубан акам чабып, атты үйрөтүп, үйрөтүп берет ошо. Демек, кызыккан кишилер Кубан акадан бул аттын улагын сурап алса болот экен, э? Ооба. Жакшы экен. Анан топко барганы, чыкканы, улак ачканда чуркаганы кандай? Топко барганы жакшы, улак ачканда дагы катуу чыгат, жакшы. Баары жогу жакшы да. Быйыл мына чоң улактарга чабылдыбы? Ооба, чабылды. Кайсыл улактар? Алапкага бардык, Шам шаарынын улагында. Өткөнкү улакта. Ал жерде дагы жакшы жарады. Ошо. Демек, айланып эле чоң улактарга барып атат экен да? Барып атат эми. Жакшы экен. Атыңдын боюна кызыгат да, канча ченегенсиңби же көз ченемге айт? Ченебедим, бирок көз ченем менен ушу 1,65 чыкса керек. 1,65 чыгыш керек, э? Кыргыз аттын чоңу экен бирок. Үйүрү кимин? Байыштардын улагы. Байыш Ниязовдунбу? Аба, чоң улакка. Анда дагы барып ортодо жетип туруп аттыбы? Ооба, жакшы. Бул кечке эле тура берсе керек бул ортодо, бул веси менен, э? Анча мынча атты тоготкудай эмес экен, өзү да калың экен. Жакындан да тартып өтөйүн мен. Маалыматын дагы толук алып бергени. Бирок минсең ушундай чоң ат мин да, кыргыз аттын чоңу экен. Польша дейсиң да, муну же орус. Маңдайынан да тартайын. Жаактарын тарталы. Кабак жайында да кабак. Көздөрү да кичинекей экен, э? Төштөрүнү, көкүрөк төшүн тарталы. Туяктары. Туяк үч такабы, төрт так, төрт мыкпы? Үч. Үч элеби азыр, э? Төрт мык какса болот өзү. Чоң экен дейм да. Кандай түтүп атат бул, э, үч мык? Эми жерде асфальт жок. Карчыттарын кара, капчыттарын да тарталы, курсактарын. Жакшы экен. Үйүрдү жакшы карайт, э? Айгыр кулун чайнабайбы? Жок, кандай эмес. Кароого жакшыбы? Кароого жакшы, жууш. Үстү кандай аттын? Үстү жакшы, толо үстү. Коркпойсуң да, улакка салсаң деле коркпойсуң. Атты ары бери оозун кагып көрсөтүп. Камчы мекти. Аяп!